Турецкого производства. Трикотаж. Прям плотный трикотаж, мынакей, кыздар. Сонун, мынакей, прям юбкалар бар эле ушунун материалынан, пиджактары бар эле, ошондой плотный трикотаж. Кыздар, түлөбөй турган эчтеке болбойт. Фасонун карасаңыздар, прям интересный. Жакасы моундай келген да, мышик сыяктуу, мердидей, топчусу обманка. Анан могул жери мынтип, как будто на запах сыяктуу, мынтип ачылып тургандай болот экен. Мына ичинен могу жерден тигилет экен. Жеңи болсо моундай топтому бар экен, топтоп коет экен, коюруп койсоңуздар, узун эле болуп калат экен. Апаларыбызга, жеңелерибизге, чоң апаларыбызга болот да, сонун экен. Чөнтөгү жок экен, кыздар, коричневый цветте. Мунун карасы дагы бар, ткани бар экен, кыздар, ичилиги бар экен, сонун, коричневый цвета. Размерный ряд экөө эле калыптыр, 58 менен 60 калыптыр. Кыздар, мен азыр 58-чи размерин кийип турам, 58, 60 эле. Баасы 9200 сом экен, кыздар. И мына жерде курамында ремени бар экен, шашылыш таккан жокмун. Кыздардан эгерде жагып калса, сурасаңыздар, ремени менен кошо берет, кыздар. Мынакей, сонун. Азыр ушунун кара цвети бар, кара цветин да кийип берем.